Ассалам алейкум, Элдер Доллар каналынын катталуучулары, кыргыз элим! Биз бүгүн Жети Өгүздөбүз. Абрикос алуу үчүн фура менен ящик тараткан атабыз. Бүгүн баягы жашоодо ар бирөөбүздүн Жети Өгүз районун жакшы билет, ошол кырдаалды чагылдырабыз. Мен ящик тараткан атам да фура менен. Азыр элдердин реакцияларын байкайбыз. Мына, барак, ручка алдык, кудай буюрса. Анан азыр бир аздан биз менен бирге болуңуздар, кудай буюрса, дагы көрүшөбүз. Кабарлайм сөзсүз туугандарга, силерди жазып койдум. Камышан ата, эч бир Качан болуп чыдайт? Жакшы, жарым кырыс дегендей го. Түштөн кийин эч ким албайт. Ящик, ящик эртең тартып буюрса. Ай, он турдайсың, роза качпайсың. Келечи, пожалуйста. Ай, идет машина, качпайсың. Жап, жап салчы элдер. Фураны жапчы, жап. Жап, бирин бирин сыйлап алган. Тынч эле таралып атат. Барсың бар, чоң жарымчак бар, бири бирине сыйлайын. Бейшемби список менен, мына, бейшемби. Азыр эле албадым. Мен нормальный Одеяло. Одеяло. Ондай. О, бейшемби. Мына, туугандар, мындай өрүктөр алынбайт. Мына, сонун көпкө көп. Муну бир аз кармап турсак, мына КамАЗ келип атат, үзөбүз. Жараган өрүктөр кетип атат шалкачы. Ошон үчүн сардан үзүңүздөр, туугандар. Мына, Элдер Доллар каналынын катталуучулары, саламатсыңарбы, ийгиликтүү күнүңүздөр менен! Мына, бизде бүгүн, кудайым буюрса, фура толтуруп кетирдик. Мына, иншалла, экспортко. Бул жерден, мына, дагы ящик таратылып жатат. Мына, достор, мына, бизде Ысык Көлдүн Жети Өгүз районундагы азыркы учурда күнүмдүк көрүнүшү ушундай болуп жатат, достор.